Президент Сооронбай Жээнбеков мамлекеттик визит менен Кытай Эл Республикасына барды. Аба майданында аны Кытай Эл Республикасынын тышкы иштери министринин орун басары Чан Хэнхуэй тосуп алды. Мамлекеттик визиттин алкагында Жээнбеков Кытайдын төрагасы Си Цзиньпин, мамлекеттин кеңешинин премьери Ли Кэцян жана эл өкүлдөрүнүн бүткүл кытайлык жыйынынын туруктуу комитетинин төрагасы Ли Чаншу менен жолугушаары пландалган. Ошондой эле бир катар эки тараптуу документтерге коюлары көтөлүүдө. Анын ичинде ар тараптуу стратегиялык өнүктөштүктү орнотуу жөнүндө Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы биргелешкен декларациясы бар. Жээнбеков андан соң 9-10 июнда өтө турчу ШКУга мүчө мамлекеттердин башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйынына катышуу үчүн Циндао шаарына учуп кетет. ШКУга мүчө мамлекеттердин башчыларынын кеңешинин жыйынында Шанхай кызматташтык уюмун мындан аркы өнүгүүсүнө тиешеси бар бир катар чечимдерди талкуулап кабыл алуу, саясий, экономикалык, маданий, гуманитардык чөйрөлөрдөгү ошондой эле коопсуздук жана тышкы байланыш жаатындагы документтерди бекитүү мерчемделген. Саммитте Кытай тарап ШКУга мүчө мамлекеттердин башчыларынын кеңешине төрагалыгын аяктап, аны 2018-2019 жылдара карата Кыргызстанга өткөрүп берет. Президент Сооронбай Жээнбеков массалык маалымат каражаттары жөнүндөгү мыйзамга кол койду. Мыйзам массалык маалымат каражаттар чөйрөсүн жөнгө салган мыйзамдарды жакшыртуу максатында Жогорку кеңеш тарабынан 2018 жылдын 12 апрелинде кабыл алынган. Массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзамынын биринчи беренесине редакциялык мүнөздөгү өзгөртүүлөр киргизилген. Мыйзамдын массалык маалымат каражаттарын уюштуруу укуктарын караштырган 5 беренесинин 2 бөлүгүндө тактоо иретинде телекөрсөтүү чөйрөсү деген сөздөр телерадио уюму деген сөздөргө алмаштырылган. Анткени өзгөртүлүп жаткан мыйзамда юридикалык жак жөнүндө айтылып жатат. Мыйзамдын 6 беренеси жаңы редакцияда баяндалып, ага ылайык массалык маалымат каражаттарын каттоонун мөөнөтү 1 айдан 10 жумушчу күнгө чейин кыскартылган. Массалык маалымат каражаттарын каттоо тартиби өкмөт тарабынан аныкталат. Жогоруда көрсөтүлгөн өзгөртүүлөрдүн негизинде мыйзамдын 7 беренесиндеги массалык маалымат каражаттарын каттоо арасында көрсөтүлүүчү маалыматтар жөнүндө камтылган жоболор күчүн жоготот. Анткени ал жоболор өкмөт аныктаган тартипте камтылат. Жогорку кеңештин депутаттары жалпы жыйында КТРКнын байкоочу кеңештин отчетун канааттандырды. Депутаттардын 75 отчетту колдоого алса, 10 депутат каршы добуш берген. Жалпы токтомго Дастан Бекешев 1,5 миллион сомду сурдо котормого кароо керек деген сунушун берсе, Айнур Алтыбаева эсеп палатасы КТРКга кеткен акчанын жумшалышын териштирсин деген сунушун айтып, жалпы жөнүнөн отчет жактырылды. Кыргыз-Тажик чегарасындагы кырдаал ЖКУнун парламенттик ассамблеясында талкууланат. Бул тууралуу Жогорку кеңештин жалпы жыйынында айтылды. Анда жалпы коопсуздук келишими бар экенин, бирок ага карабастан чегарада жаңжал чыгып жатканын белгиленди. Ошондуктан ЖКУнун парламенттик ассамблеясынын келерки отуруму Кыргызстан менен Тажикстандын чегарасы тууралуу болот. Эски салсак 4-июнда Лейлик районундагы Максат айылында футбол аянтчасы деген жерге тажик аскерлери мыйзамды бузуп кирип келген. Тажик жоокерлери тактал элек жерде мыйзамсыз жүргөндүктөн кыргыз тарап чыгып кетүүнү талап кылган. Бирок алар каршылык көрсөтүп, асманга ок чыгаргандыктан кармалган. Кыргызстандын аймагына 20 чукул тажик жоокерлери кирип келип, жаңы ачылган базарды Кыргызстандын аймагына 20 чукул тажик жоокерлери кирип келип, жаңы ачылган базарды жабуу талабын коюшкан. Эл буга каршылык көрсөткөндүктөн жаңжал чыккан. Ошондой эле Жогорку кеңеште чегараны демаркация жана делимитациялоо маселеси жана чегарада аймактарды өнүктүрүү боюнча өкмөттүк саат өткөрүү сунушталды. Жогорку кеңештин депутаты Осмонбек Артыкбаев улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагына камакка алынды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы билдирди. 5-июнда Башкы прокуратура Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо долбоорун ишке ашыруудагы коррупция фактысы боюнча Кылмыш жаза кодексинин 303 коррупция беренеси менен парламент депутаты Осмонбек Артыкбаевге иш козгоду. Козголгон кылмыш ишинин алкагында Артыкбаев УКМКнын убактылуу кармоочу жайынан тергөө камак жайына киргизилди. Кошумчалай кетсек, буга чейин мурдагы премьер-министр Сапар Исаков менен бажы кызматынын мурдагы төрагасы Кубанычбек Кулматов дагы убактылуу камакка алынган. Бул козголгон кылмыш ишинин алкагында Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңешинин депутаты Осмонбек Артыкбаев Кылмыш жаза кодексинин 303 беренесинин 1 бөлүмү боюнча каралган кылмышка шектүү адам катары мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин убактылуу кармоочу жайынын тергөө камак жайына киргизилди. Учурда тергөө жүрүп жатат.
6 жыл аралыгында 99 бажы кызматкерине кылмыш иши козголгон. Алардын ичинде 7 пенсионер бар. Бул тууралуу маалымат жыйынында бажы кызматынын башчысынын орун басары Шамил Бердалиев билдирди. Анын айтымында 2017-2018 жылдар аралыгында бажы кызматкерлерине каршы 15 кылмыш иши козголгон. Алардын 11-и жалган транзитке байланыштуу. Келтирилген жалпы чыгым 450 миллион сом деп айтылууда. Ушул жылдын 5 ай аралыгында 472 административдик иш козголду. Бул боюнча бюджетке 50 миллион сомдон ашуун каражат төлөндү. Укук коргоо органдарына 90 кылмыш иши өткөрүлүп берилди. 7-июндан тарта оңдоо иштерине байланыштуу Тоголок Молдо көчөсүнүн бир бөлүгү унаа кыймылы үчүн жабылат. Мэриянын басма сөз кызматы билдиргендей, Тоголок Молдо көчөсүнүн Шербаков менен Саадаев көчөсүнө чейинки бөлүгү жабылат. Бул тилкеде асфальт бетонду оңдоо, тротуарларды, жол белгилерин орнотуу иштери жүргүзүлөт. Оңдоо иштери үстүбүздөгү жылдын 15-июлуна чейин созулат. Ал эми 9-июнда Чүй проспектисинин Жаш гвардия бульварынан Үмөталиев көчөсүнө чейинки бөлүгү унаа кыймылы үчүн жабык болот. Аталган тилкеде оңдоо иштерин 15-июлга чейин аяктоо пландалууда. Тамчы айылында Ысык көл эл аралык аэропортуна 21-июндан тарта чет элдик авиа каттамдар келе баштайт. Бул тууралуу Манас эл аралык аэропортунун маалымат кызматы билдирди. Маалымат боюнча алгачкы учак Новосибирск шаарынан келет. Орусиянын S7 авиакомпаниясы шаршемби жана ишемби күндөрү каттап турат. 22-июндан тарта Өзбекстан Хава Юллары авиакомпаниясы Ташкенттен жүргүнчүлөрдү ишемби жана жума күндөрү ташып келип турат. 29-июнда Ысык көл аэропорту Алматыдан учактарды кабыл ала баштайт. Казак Air авиакомпаниясы жумасына 2 жолу дүйшөмбү жана жума күндөрү каттамакчы.